бир көлгө сезондо бир 3 вагон жасап коюшуп, ошого эле мактанып атышат. Сейчас 21 век, мы топим углем еще. Айлыгыбыз өлү аз. Бул жер топочное отделение. Могу көмүрлөр кышында биз 1,5 тоннадан көмүр жагып барып келебиз. Туалет. Никакой биотуалет, никакой эме жок. Состояниясы көрүңүздөр. Баары чегип түшүп. Тапкы бетеси. Ушундан элдер чай ичет. Эге должен быть баары туруш керек. Азыркы заман боюнча холодильник, микроволновка, баары эчтеке жок. Кондиционер деген түшүбүзгө да кирбейт. Биздин ушу эки глобальный проблема болуп атат, биз мына проводниктер. Эки глобальный проблема. Биринчи проблемабыз айлыгыбыз өлү аз. 12 000 акылат, колубузга 20 000 алабыз. Азыркы учурда 20 000 деген зарплата, кандай зарплата ал? Мындай зарплата жок Кыргызстанда. Вагондун состояниясын көрсөңөр, эми бир көлгө сезондо бир 3 вагон жасап коюшуп, ошого эле мактанып атышат. А дальний исследование Казан бар, Новосибирь бар, Самара бар. Ал вагонго кирип, жайкысын же кышкысын барып көрсөңүздөр, урматтуу бийлик өкүлдөрү. Кандай состоянияда биз чыдап иштеп жүрөбүз. Кышында 1,5 тонна көмүрдөн жагабыз качагар болуп. Жайдын күнү кондёру жок. Же вагондун розеткасы, обычный розеткасы иштебейт. Казакстанга кирдик, Россияга кирдик. Пассажирлерден тил угабыз. Хотели обратиться к уважаемому президенту нашему, как выше подняли наш вопрос насчет зарплаты нашей мизерной и состояние наших вагонов пассажирских дальнего следования. И вот, особенно говоря, мы уже даже, это авторитет нашей страны, вообще-то. Мы проезжаем лицо нашей страны, конечно. Мы проезжаем 2 страны, 3 страны, там. Сколько людей смотрят на нас, сколько пассажиров, удивляются они даже. В данное время, сейчас 21 век, мы топим углем еще. Во всех других странах, в соседних странах уже, например, все вагоны, они у них обеспечены, у них все есть, условия для пассажиров созданы. Вот мы хотели бы попросить, в первую очередь, поднять наши зарплаты и создать условия труда для нас.